2026-жыл Кемин районунун Кичи Кемин айыл өкмөтүнө караштуу Ак Түз айылынын жергиликтүү калкы нааразычылык жыйынын өткөзүшүп, аталган айылга курулуп жаткан чакан КЭСти толугу менен токтотууну талап кылышты. Бир гидрогеологдун мнениясы ушунча элдин мнениясына тек келбейби? Күчкө салабыз дейсиңер, биз билдик бунун артында ким турганын, эмнеге бат документ бүткөнүн, эл менен сүйлөшпөй эле күчкө салып, элди келип коркутуп. Актив вообще недооцененный актив деп коет да, экономическим языком. Президентке мен жалгыз каршы болсом, мени президент тияка чакырып эле мени сен эмне болуп атасың деп эсиме бат эле келтирип коет. Садыр Нуркожоевич, биздин силерге кайрылуубузду кабыл алып, ушул жака өзүңүз келип, ушу чакан КЭСти токтотушка жардам бериңиздер, суранабыз. Ак Түз айылына 2025-жылы Энергия будущего деп аталган КЭС куруучу компаниясы чакан КЭС куруу долбоорунун иштерин башташкан. КЭС салабыз, анан экинчиден айыл тургундарына, айыл жаштарына, айылдын эркектерине жумуш болот деген. Азыр бизде кача 1% киши иштебейт. На полдня давление упадет в системе, пол Актюза будет без воды, замерзнет до самой весны, до мая месяца. Гидрогеолог бир күн да бир түн да жашаган жок бияка. Ушул жерде 70тен ашкан, 70 жыл карыткан адамдарга эмнеге ишенбейсиңер? Самое главное нарушение. От русла реки 50 метр строительство запрещено, билесиңер? 50 метров. Нарын суу тартыш, башка сууларыбыз тартыш, мөңгүлөрүбүз эрип атат. Суу азайгандыгына байланыштуу мына кыштын күндөрү светке чектөөлөр киргизилип атат. Ошондуктан биздин мамлекеттин жүргүзгөн саясаты бул чакан КЭСтерди куруу болчу. Элдин нааразычылыгынын бирден бир себеби Кичи Кемин суусунун башы буулуп, платина курулуп, 7 километр аралыктагы түтүкчө менен суу алынып келгендигине байланыштуу айыл элинин суу тосмосу ушул аралыкка туш келип, айыл эли суусуз калуу коркунучун жаратууда. Эл менен эсептешпей бүтүрүп алдыңар барынчы. Просто деньги отмывают, как будто бы нету ни целесообразности количества воды, ни экологических каких-то норм. На самом деле беспределом занимаются. Так и здесь, проектная мощность 6,2, да? С учетом поселок заберет, если 40% воды, она уже будет 4. И то это в летнее время, когда ливень пройдет гора. А зимой она и полмегаватта давать не будет. Мындан тышкары 30 жылдан бери мал чарбачылыгы менен жашоо турмушун өткөзүп келе жаткан карапайым калк үчүн аталган чакан КЭСтин курулуусу көптөгөн зыяндарды алып келүүсү күтүлүүдө. Окат эмне кылат? Силер багасыңарбы буларды? Бакпайсыңар. Бүгүн 2 апрель 2026-жыл Кемин районунун Кичи Кемин айыл өкмөтүнө караштуу Ак Түз айылынын жергиликтүү калкы нааразычылык жыйынын өткөзүшүп, аталган айылга курулуп жаткан чакан КЭСти толугу менен токтотууну талап кылышты. Эскерте кетсек, Ак Түз айылына 2025-жылы Энергия будущего деп аталган КЭС куруучу компаниясы чакан КЭС куруу долбоорунун иштерин башташкан. Амантур, элдин каргышына калгандан көрө сен руководителиң менен жолуктук, ал айтты, андан көрө байке токтотобуз анда деп. Токтоткула мунучу. Бул эч жакпайт. Азыр айтып атышат элдер, головной, тияк бияктан, головнойдон баштаганда суунун баары турбага кетет, анан силердин туристтер эмне турбанын үстүнө отуруп алып эз алышабы? Элдин нааразычылыгынын бирден бир себеби Кичи Кемин суусунун башы буулуп, платина курулуп, 7 километр аралыктагы түтүкчө менен суу алынып келгендигине байланыштуу айыл элинин суу тосмосу ушул аралыкка туш келип, айыл эли суусуз калуу коркунучун жаратууда. Түшүнүп атасыңарбы? Корни туура эмес. Если бул чоң Кеминдин речкасында чоң речка болсо, силер 30% алып калган суу болсо, анда сөз жок. Бул берде мына бул сууну көрүп атасыңар, кеп өтесиңчи. Бул кантип ушуга бардыңар, Амантур, айткылачы. Кантип бардыңар? Жок, вот өзүңөр мындай адам катары силер Кыргызстандын жаранысыңар, ушуну патриот болгула да, могу элди урганыбыз жок, сала беребиз деп кантип дальше иштейсиңер? Силерде аерде азыр компьютер менен мен билем 3-4 кишилер иштейт аердечи. А бул эл эмне кылат? Окат эмне кылат? Силер багасыңарбы буларды? Бакпайсыңар. Биз башынан келгенде эле бул проектке макул болгон эмеспиз. Акыл байке айткандай, ортосунан калтырабыз, малдарга да суу болот деп айтылганда, андан кийин келип эле булардын проектиси алмашып калды. 2 КЭСтин ордуна 1 КЭС болду. Турбаны узун кылып, тетиги жайлоого чейин алып барабыз деди. Анан биз айтканбыз, ошо жерден эле бияктагылар бизди болсо, бул деген президенттин
тапшырмасы, президент колдоп аткан проектилер, силер кантип эме отказ кыласыңар, эртеңки күнү президентке эмне деп жооп бересиңер деди. Анан биз дагы эл өкүлү болгондон кийин, анан булар еще экинчиден айткан, биз кес салабыз, анан экинчиден айыл тургундарына, айыл жаштарына, айылдын эркектерине жумуш болот деген. Азыр бизде кача 1% киши иштебейт, бүт өздөрүнүн кишилери иштеп атат. А мен макул болгондун себеби бизде жумуш орду, бизге көйгөйлүү маселе, мына көбүнүн жаштарынын күйөөлөрү жок, мына мигрантта жүрүшөт. Биз ойлодук, ошо биздин жаштарга жумуш болуп калабы деп, ошол максатта колдогон болчумун. Жана айтып, ортодон 30 метр эме калтырмаксыңар, километрдичи. Ошо менен макул болдук. Эми азыр болсо биз чын эле мен өзүм макул болгонума дагы эметип атам да, эми ойлонуп өкүнүп атам. Президентке мен жалгыз каршы болсом, мени президент тияка чакырып эле мени сен эмне болуп атасың деп эсиме бат эле келтирип коет да, туурабы? Баарыңыздар эле ушундайсыздар да. Бир сүйлөйт, андан кийин президент келсе болду, эч ким эчтеке дей албайт. Уже бизди тияка барып чакырып койсо деле мүмкүн алардын колунда, анткени алар деген биз баш ийүүчүлөрбүз да. Биз өзүбүздү билбейбиз да. Мен ошого макул болгонбуз. А жумушчу ордуңар бүт биздин жаштар эмес, бүт эле өзүңүздөрдүкү. Эмелер турбалар туура салынган жок деп айткан. Андан кийин силерге аябай кандай предупреждение болду. Айбек деген эмне деди? Аркөйүз кичкене айыл өкмөтүнө карайт. Биз против болсок да ак түшүнө эле тияка карайт деп айткан. Анан кийин технологический работаңар туура эмес. Сразу эле айткам. Мына өткөндө деле акыл айткам, силерге деле айткам. Ошону текшерген жоксуңар, ошону токтоткон жоксуңар. Биринчиден силер сууну жасап беришиңер керек деп айтканбыз. Андан кийин ишиңерди баштайсыңар. Силер жасаган жоксуңар, эмеңерди аткарган жоксуңар. От большого риска уберегаем. На ледниках воды нет, ледников нету. Следовательно, воды с каждым годом меньше. Вот вы говорите, гидрогеолог келди, айтты. Этого недостаточно. Гидрогеологические исследования болуш керек, изыскания болуш керек. Ошонсе делечи, гидрогеолог бир күндө, бир түндө жашаган жок бияка. Уш жерде 70тен ашкан, 70 жыл карыткан адамдарга эмнеге ишенбейсиңер? Мына биз деле 50-ге чыгып калдык. Бул речкага баргандачы, мондай оргуштап турчу, момдай болуп. Азыр барганда көрүп атасыңар өзүңөр, эмне бир гидрогеологдун мнениясы ушунча элдин мнениясына тек келбейби? Давайте прислушаемся к народу, давайте будем жить с народом и будем жить в гармонии с природой. Это даже один из заветов эпоса Манаса есть. Жить в гармонии с природой. Бизге речка керек, бизге экосистема керек. Былтыртан бери иш апарып аттыр бул компанияны. Билбептирбиз действительно кандай иштерди апарып атканын. Анан активисттер менен жолугуп карасак көп мыйзам бузуулар болуптур биякта. Жаратылышка зыян келтирилиптир. Силерди карап чыгып, анан комиссия менен иштеп жыйынтыгын беребиз. Жо, мен айтып атам, сүрөттү карап көргөнүмдү айтып атам да, анан визуально барып, ордуна барып карап, кандай бузуулар болгон, кыюулар болгонбу, жер кыртышын бузганбы, ошолорду карап чыгалык. Жо, азыр бул жыйындан кийин бул компаниянын кандай мыйзамдуу кагаздары бар, экспертизадан өткөнбү, жанакы акарследный участкага түшкөнбү, аларды бир министерстводон башка управление берет да. Анан ошолорду тактап карап чыгалык. Анан кагаз түрүндө жооп берелик. Сиз урматтуу аким, сиз урматтуу айыл башчы, айыл өкмөтү ушунча элдин тагдырын бир эле адамдын кызыкчылыгы үчүн эле чечип коесуңарбы? Бул деген бизнес. Бир бизнесмендин кызыкчылыгы үчүн ушунча эл, ушунча кылым карыткан элдин тагдырын бузуп атасыңар да, мындайча айтканда. Ошон үчүн ойлонуп көрүлү, Амантур, сизге есть над чем задуматься. Прекращайте на этом этапе. В любом случае ушунча эл салдырбайт. Мына ушундан баштап биз уже, сейчас мы говорим, диалог строим, в следующий раз мы уже будем действовать. Токтоткула. Бүгүндөн баштап токтоткула. Урматтуу аким, сиз бизге колдоп берип, бизди колдоп, урматтуу айыл өкмөтү, бизди колдоңуздар. Бул компания токтосун жумушун.
Бизге суу керек, бизге өзүбүздүн жайытыбыз керек, малыбызга суу керек, өзүбүзгө суу керек, бизге жашоо керек биякта. Биз бияктан көчүп кетпейбиз. Мына чоң эмне деген мектебибиз бар, садигибиз бар. Инфраструктура бүт эле жакшынакай. Бизге нормальный, природный, экологический условиялар керек. 50-100 миллионго штраф бар. Мен азыр жазып берем да. Ар бир кустарник кыйылса, мы божымчак сколько платили? Чуть ли 5 миллион бир кустарник, 2 арчаны алып таштап, атып ал. 2 арчы. Мы 5 миллион штраф заплатили. Могу жерде канча кетти? Бул бир, только насаждение. Это я не говорю елка или арча. Кустарник кетсе, там 10-кратный, 20-кратный билесиңер, санап туруп эле анан хош не хош төлөгөнбүз. Бир биякта ошо нарушение. Анан Рустам көрбөй атасыңар. Самое главное нарушение. От русла реки 50 метр строительство запрещено, билесиңер? 50 метров. В свое время, да, 100, жок, 50. Мен точно билем, алтын кеңди курганбыз билебиз. Да, санитарлык 50 метр. Вот Союз иштеп аткан кездечи, автоколоннада, помните, там была заправка, вот эти баки стояли. Жанында, когда Асылбек Митерович помнит, туалет казып эметкендечи, келип штраф салган в советское время, от реки 50 метров, только потом можно что-то строить. Вот здесь не 50 метров, здесь 5 сантиметров полуат. Это только вот за вот это нарушение можно миллион уруш керек. Да. Ана Талдыбулакчы, мисалы, Талдыбулак то алтын кени бул, Чымбулак Талдыбулак. Талдыбулакта саягат. Ошондо мен ошол жакта иштеп жүргөм. Мы год с лишним получили разрешение построить офис, потому что вот эта норма 50 метров от речки Талдыбулак. Талдыбулак мындан 10 эсе кичинекей да. Рухсат бербей атып, аран кантип алдык, ну кто там был, мы речку в трубу загнали, астан өткөрүп, ошондо рухсат берди. Коренной житель, я родился здесь, это земля моя, моя родина. И сегодня видим вот такой беспредел, который просто создается впечатление, просто деньги отмывают, как будто бы нету ни целесообразности количества воды, ничего, ни экологических каких-то норм, просто все как-то вот на самом деле беспределом занимаются. Во-первых, они нам без воды хотят оставить, и эта вся долина, она высохнет, здесь жизнь прекратится. Но хочется жить, многие мои односельчане, все хотят жить, многие старые люди, кто-то с России возвращаются опять сюда. Когда-то в 90-е годы разбегались, сейчас чувствуют прелесть экологии, чистого воздуха, воды. Люди стали возвращаться, а тут решили уничтожить. Я считаю, что мы должны это отстоять. В экологической экспертизе, да, 2-2 киши кол коюш керек. Мен ошону таппай койдум. Ким там Кытыбаев, Чытыбаев, Иванов, кто из вас поставил, не знаю. Без подписи этих 2 людей экологическая экспертиза любого проекта, даже туалеттики курсаң, эколог не дает экологическую экспертизу без подписи 2 представителей. Ал еще кандай болуш керек по закону, смотрите. Проектный институт пишет Айлөкмөт Актюза, прошу дать 2 человека для подписи. Анан это письмо Айлөкмөт пишет проектный институт, Кытыбаев менен Чытыбаев кол коет. Иванов, Петров кол коет, да, мисалы. И после этого письма приходит экологическая экспертиза, там все эксперты, снизу 2 представителя. Бул боюнча, мына Малика билет, мы работаем вот с этими документами. Ал документ кайда? ОВОЗ, да, вы знаете, это аябай чоң документ. Воздействие на окружающую среду. Бул ОВОЗ деген момындай китеп. Это воздействие вот этого ГЭС на окружающую среду. Там кумурскага чейин, вот он сейчас живет, через 5 лет не живет, хоть чейин жазылыш керек болчу. Этот ОВОЗ должен пройти 3 слушания, Малика вначале сказала. После этого ОВОЗ должен лежать в Айлөкмөтү или в школе. Стенд. И минимум 30-40 киши кол коюш керек. Мен ознакомился с ОВОЗ, ход коюлбай калдым, но бирок мен мына кол койдум депчи. Вот мы это проходили. Андай болгон жок. Мындан тышкары 30 жылдан бери мал чарбачылыгы менен жашоо турмушун өткөзүп келе жаткан карапайым калк үчүн аталган чакан ГЭСтин курулуусу көптөгөн зыяндарды алып келүүсү күтүлүүдө. Айылда мал менен жана туризм менен алектенебиз. Анан кийин ушинтип келип биздин жаратылышты бузуп кетип атышат. Андан тышкары бул суу аз, бул суудан өзүбүз айылдан суу ичебиз.
азыр бизде головной деген жер бар, ошо головной деген жерден өйдө өтүшүп бизге кир суу келиши мүмкүн болуп атат. Ошон үчүн биз каршы болуп атабыз ушу салынып аткан ГЭСке. После Конституции идет водный кодекс. Это мы каждый должен запомнить. Водный кодекс стоит выше любого закона, выше любой экспертизы. Ренат Туров айтып отыр. Водный кодекс, даже горный кодекс жоқ. Водный кодекс бойынша там жирно написано, что обеспечение питьевой водой и вод для хозяйственных нужд стоит первоочередной. После этого идет там стирка, хозяйственный полив, полив, скот, мод, первоочередной. И это исполнение, выполнить водный кодекс, это местный властьтин, мына Камболот Мусаевич мен Акылбектин в первую очередь ошону караш керек. ГЭС, МЭС айтпайт, что бы здесь и строили. В первую очередь это бизди суу менен камсыз кылуу. Это в кодексе. За это, да, мы, например, можем биться, потом говорить, потому что в кодексе это написано, мы должны исполнить законы. Биринчи протокол боюнча, биринчи суроо компания токтосун деген болчу. Голосование өткөрүп коюшубуз керек. Кто за то, чтобы прекратить деятельность компании «Энергобудущее»? Единогласно. Второй вопрос по повестке дня был. Рекультивация земель. Мол, восстановление земель, русло реки, склон, высадка деревьев. Они должны восстанавливать. Голосование. Да. Исполнить Потом, третий вопрос по повестке дня был. Мы написали 2 письма. Одно письмо подписано на имя президента, копия Аким. Одно письмо написали на имя Акима, копия глава Айлыкмөтү, глава Айлбашчы. Кто за, чтобы эти письма дошли до адресатов? Все за. Все. Я прошу Мерим, да, это все запротоколировать. И 4-й вопрос. Чтобы посчитать ущерб, который нанес эта компания нашему поселку и вообще земле, надо создать межведомственную комиссию из числа надзорных органов. Это здесь мы поселок, мы приграничный поселок, мы самая крайняя точка, дальше граница. В число межведомственной комиссии должны включиться: первое – экология, второе – пограничная служба, третье – техническая служба, Министерство природных ресурсов. Было прошение главе Акиму Кеминского района о создании межведомственной комиссии для разбирательства о нанесении ущерба этой компании. Кто за вот это, чтобы здесь детальный разбор? Вот. Пожалуйста, ответ секретарь, запротоколируйте, мы вам дадим списки голосования, единогласно все за. Рахмат. Я просто одно хотела бы узнать. Можно ли, вот вы сейчас разъяснили о том, что многие инстанции были не выполнены. Можно ли привести тех людей, которые, игнорируя эти инстанции, привести к какой-то ответственности? Я имею в виду бывшего нашего Акима, сейчас он в Токмаке, губернатор, кто там, черт его знает. Второе, бывший наш Алибек, да, Алибек, как у нас? Был. Его надо Анвара нашего привести. Вообще надо полностью к ответственности привести в это руководство. А так, фактически, Алмаз, я тебя очень прошу, очень много мы слышим-то. Для этого нужно вести всегда разъяснительную работу для людей. Мы остались какие-то, извини, конечно, среднего возраста. Сами, как говорится, вот сейчас мы слышали, батавери, коджеп, качты. Мы этого не делали, мы не видели. Поэтому надо в первую очередь вести разъяснительную работу. Особенно для нас. Понимаете, законы сейчас меняются не каждый день, а каждые 5 минут. Маленький. Вот сейчас я даже буду поименно. Валиева, да, в эфир закрестим, баласы в этой речке. Представьте, какая вода была. Потом Исмаилов, чоңлевалдар, ушу сайга түшөбүз деп агып каза болгон. И азыр могу сайгачы, мен неберем түштештик болбойт, алар жака басып кетет. Это к тому, что да, ушундай суу болчу. Мисалы могу больничный щель, горный щель, могу ак түстүн ичинде суу болчу. Кто помнит, возле моего сарая протекала, возле Нарына дома протекала речка, где вот, сейчас этой речки нету. Эту речку, помните, вот где Абдрасулов или Очат Тимур живет, там речка была, жоқ. Мен чоңды айтпай эле коеюн. Так что, действительно, суу аябай көп болчу. И вот, Антур, когда вы смотрели, гидрогеологические изыскания были, изыскались, может, они старые, да? Они по прошлым замерам посмотрели, суу көп экен.
проект дали, вы спроектировали, не зная, и күндөн күнгө жок суу. Мына Шайырбулак эле более-менее стабильный. Даже могу Бешкарагайдагы суу 2 ай бар, 3 ай жок. Мына весной сейчас уже нету, правильно? Ну, естественно, по воде, это просто как маалымат. Мына биздин депутат Эмил Дононбаев отурат. Акылбайке анда глава боло элек болчу, өзү депутат болчу. Мен айткам, ким гарантия берет ошо больничныйда булактын чыгышына? Ал бир жылы биз ГРБга чыгып күндө көрөбүз да жайы менен. Бир барсаң толтура агып аткан болот, кечип өтө албайсың. Бир барсаң эчтеке жок, куп-кургак болуп калат деп мен какшап эле айткам, башында эле айткам, эме бул ГЭСтин кереги бар беле, жок беле, суу барбы, суу жокпу, ошо каяктан аласыңар деп. Эми мына рахмат ушинтип ынтымакка баары бүткөндө, баарын казып койгондон кийин рахматка келгениңиздерге, монтип ынтымакка келгениңиздерге рахмат. А эмнеге мурун биз ушинтип ызылдап группадан чыгып аттык, суу кирдеп атты. Где вы были? Они же отдельных людей собрали и сделали собрание. Никто не знал об этом. Я искал, вот Амантур я просто сказал, я искал вас, где вы были, где ваши данные. Нигде нет этих данных. Джамат, успокойтесь. Урматту Аким. Bizim бұлар Азбектен сөз кетті, президент айтты, президент біз ұшықпай қалдық депші. Бизди да коркутту сессиядачы, мына. Не подтверждаю. Калайсыңарбы, соттошобуз деп. У нас президент... Калай мен, соттошом, докажа барам дедим мен. У нас президент никогда не скажет против народа иди. Он в первую очередь говорит, елдин көйгөйүн камсыздагыла. Элдер сурап, элге таза суу жеткирип бергиле. Биз таза суу сураган жокпуз. Биз сурап атабыз, биздин сууну тийбегиле. Bir biznesmenin kızıkçılığı için olsa Yine uktukko barımız hele. Bağlı su, bağlı takdırdım var. Давайте bir problema çeçelim. Biz kedegen güçten başlap, çekanda periyottan başlap 3 kilowatt kılavusu atak. Şöççe güç kedegince, bizden aktışta ayılak bir güratası ayı emeken, beyken biz. 3 kilowatttan kaldırganı bol boyut bizke. Ошо жерде представитель Трампа сделал анализ, где мы можем взаимодействовать, сотрудничать. Он отметил только 2 позиции в Кыргызстане. Это Кутисай-2 и Кызылган-Көл, урановое месторождение. Я думаю, что и к этому вопросу по воде мы все равно вернемся. Может вы инициируете через Министерство иностранных дел, чтобы вот это месторождение редкоземельных металлов заработало, раз американцы проявили интерес. И туда нужна вода. Поэтому это наш общий интерес. Вы когда в Актю съезжали, видели, там вагонетка стоит. Это реальная вагонетка, это не муляж. Вот этими вагонетками вытаскивали из штольни руду. Воды вроде хватало. Как только запустили карьер, не запустили, а проектировать стали. Поселок, водопровод провели, строительство стало. Они стали ГЭСы нерентабельны. Их просто убрали, построили Быстровскую БЭК. Она 9 мегаватт и то на это. Летом только. Так и здесь. Проектная мощность 6,2, да? С учетом поселок заберется, если 40% воды, она уже будет 4. И то это в летнее время, когда ливень пройдет в горах. А зимой она и полмегаватта давать не будет. Ну, это изначально проект их нету. Ну, речка большая. Почему именно в поселок залезть? Только из-за того, что подстанция рядом. Поставил 5 опор, и не надо линию строить. Только из-за этого, я так понимаю, что влезли именно в поселок и скандалы. Выхлопа не будет, зимой вообще это будет 1 Да не будет. Дело в том, что кто будет водозабор делить? На полдня давление упадет в системе, пол Актюза будет без воды, замерзнет до самой весны, до мая месяца. Мало того, трубы забиты песком. И плюс песок. Она и так трубы уже изношенные на нет. Ну, хотят добить поселок обратно в каменный век, без воды, без ничего. Чтобы поселок жил. Все можно прекратить в один день, не дать строить все. Но должна быть перспектива для развития поселка. Вот мое предложение вот здесь. Актюз вообще недооцененный актив такой-то экономическим языком. Вся инфраструктура есть. Ну, какая природа. Жизнь показывает, каждый день, каждый год сколько туристов приезжает. Им даже тут поесть негде. Поэтому, я думаю, одним из основных направлений, я не знаю, когда там редкоземельные металлы будут это. Но вот этот поселок должен быть туристическим центром, кластером. Правильно. Фактически я вот, по моему мнению, вот этот
поселок наш должен стать центральноазиатским Давосом. Понимаете? Не обязательно вот сейчас сколько конференций, сколько едут Караколы, Чолпан-Ата. Вот здесь, если должен быть горнолыжный зимний, летний курорт. Вот я думаю, на это надо всем поселку, всем. Потому что это, если предприятие будет работать, то там будет работать кто? Кто туда будет работать? Там. Если тут туристический поселок будет, каждому жителю здесь все будут при делах, все будут работать. Кто будет дом сдавать, кто будет, ну понимаете. Поэтому я думаю, один из главных перспектив вот, строительства этого. Я в свое время сделал дроном съемку этого поселка. Поэтому можно сделать полный генплан Актюза с перспективным развитием вот этого всего поселка. И по этой программе двигаться, строить. Спорт был сильно развитый. Здесь мастера спорта вышли международного класса, чемпионы Азии по дзюдо. Почему? Здесь высота 2200-2400. Ну, я как специалист по спорту рассказываю. Приезжали сборная СССР по вело и легкой атлеты тренироваться именно здесь. То есть в условиях высокогорья, когда спортсмены тренируются, потом не спускаются, дают колоссальные результаты. Сейчас мы разговариваем с инвестфондом, который Калашникова раньше возглавляла. Сейчас там Джигит Джанузахов атлет сидит. Недавно я только разговаривал, наш Актюз сейчас рассматривает. Россия рассматривает сейчас. И Госкомспорт сейчас хочет вот эту лыжную базу реанимировать, Пиздикин лыжную базу, сделать базой для биатлонистов. У нас 10 километров туда есть трасса для беговой дорожки. То есть сейчас, Мурат Бакиевич Турайт, если мы вот этот кластер поставим, спортивный, туристический, здесь зацветет. Здесь все, когда первый раз приезжают, я сюда Владислава Третьяка привозил. Он просто от природы и от всего этого удивился. У нас каток шикарный. То есть это все можно зациклить и сделать колоссальную базу. Вот Гольдуктор 3 ай менен 1 жыл жашап атпайбы? А здесь у нас есть возможность не 3 ай, а полный год, потому что зимой, это зимний сезон, летний сезон. Поэтому перспективы очень большие. Ушул силердин Актүзүңөргө жеткиче ушул таза аба менен уже башыбыз уже мындай голова кружится от такого чистого воздуха, от такой красоты дейт, прям уйкубуз келип калды азыр дейт. Анан ошол бизге окуп аткан тренингтин жанагы спикер айтты, ушундай суктанып атабыз, ушу силердин природаңарды көрүп дейт. Анан силер Россияда болдуңарбы, Сочиде болдуңар беле, Красная Полянаны көрдүңөр беле дейт. Анан эми баарыбыз аякты көрө элекпиз өзүбүз көзүбүз менен. Анан бирдей экен дейт. Один в один Красная Поляна, Сочи дейт. Силер просто билбей атасыңар дейт. Тут у вас такой туризм можно развить дейт. Просто красота деп кече дагы ошо биздин Актүздү билбеген элдер келип ушундай нерселерди айтып кетип атат. Анан жанагы колдо бар алтындын баркы жок деп коет го. Ошондой болуп жүрөбүз азыр биз дагы. Суббота, воскресенье ондой маршрутка келет биякачы. Бишкектен тур кылып келишет да атайын. Анан эң негизги маселе бу жерде эме болуп атат. Тиги 5 айылдын элдери ошо жайында сугат суу менен ушу суудан пайдаланат да. Камбат Мусаевич, өткөндө сиз келип кеттиңиз. Анан ушу Кичигемин Илиштен баштап Боролдойго чейин советский 5 айылдыкы ушу суу менен, сугат суу менен ушактан камсыз кылабыз да. Анан бул эми ГЭС турбага салып кетсе, аны Амантур менен деле сүйлөшкөн, мисалы потеря жок болот да, баары бир 10-15% потеря болот экен бияктачы. Анан ошо дагы маселе. Мен 4-5 жылдан бери ушу сугат тармагында иштейм. Жылга келип анализ кылам да, ушактычы башына чыгып кардын жатышын. Анан жылга жана Умар байке айтпадыбы, суу тартылып баратат. Булактар уже жоголуп баратат. Муну дагы эске алып, анан ойлош, өкмөт тараптан жакшы жыйынтык чыгарат. Мына Акылбек Рыскелдиевич азыр проект жазып атат, бул туризм боюнча. Бул да жакшы нерсе, ошо туризмди колдойт деп ойлойм көпчүлүкчү. Жок, сугат макул, ГЭСке кирет чыгат, булар ичип албайт да. Эмени, мисалы азыр Тегирментен суу барсачы, Кичикем жайлоосо өлөт малыңар. Эмне үчүн Кичикемдин или үчүн чукпай отурасыңар, элге айтпайсыңарбы? Жок, мисалы элестет, могу Тегирментен сууну трубага киргизсе, малыңар каяктан суу ичет, моякка 10 кашар чыгасыңар.
ошон үчүн ошол жак элге айткыла тоже ак түз эле зылдап атат. Кичкем илиш чабандары чыксын, биздин жайлообузду эмне өлтүрүп атасың? Түштүктөн тааныштарым, достор, Кемин кандай жер экен, кайсыл жери кандай экен дейт да, мен баарын айтып атам. Ой, Кеминдин бир ак түз деген айылы бар экен, эми укмуш, керемет. Десем анан өткөндө дагы түштүктөн келип калышты. Анан как раз дем алыш күн болчу, ээрчитип анан бул жака алып келдим. Алып келсем көрүп ушундай суктанышты, аябай сүрөткө түшүштү. Анан айтып атпайбы, кандай бактылуу адамдар ушул жерде жашайт дейт. Ушулар сезе өзүнүн бактылуулугун дейт. Анан мен айттым, сезсе керек, сезген үчүн бул жерде жашап атат да депчи. Анан сиздерге рахмат. Сабырдуулук менен өзүңүздөрдүн оюңуздарды, пикириңиздерди билдирдиңиздер. Да, туура буга чейин эми бүт өлкөбүздө ушундай саясат жүрүп атат, көрүп атасыздар. Нарын суу тартыш, башка сууларыбыз тартыш, мөңгүлөрүбүз ээрип атат. Суу азайгандыгына байланыштуу мына кыштын күндөрү светке чектөөлөр киргизилип атат. Ошондуктан биздин мамлекеттин жүргүзгөн саясаты бул чакан гэстерди куруу болчу. Бардык жерге чакан гэстерди көбөйтөлү, куралы, келечекте ушул башка өлкөлөрдөн экспорт кылып албай, светти өзүбүздөн чыгаралы, биз экспорттойлу деген саясат жүргөн. Бирок биз элдер эми ушундай каршы болуп аткандан кийин сиздердин пикири менен эсептешкенге биз милдеттүүбүз. Сиздер азыр өзүңүздөр айтып атасыздар, протоколду түзүп, ошол протоколго кол коюп сиздерге жиберебиз деп. Биз сиздердин протоколду алып, өзүбүздөн жогорку турган бийлик органдарына да жиберели. Биз бүгүн Амантурду, мен айткам, Амантур жетекчилигин келсин деп, бирок жетекчилик эмес, Амантур өзү келип атат. Амантурдун жетекчилиги менен дагы сүйлөшөлү, жогору жактагылар менен дагы сүйлөшөлү. Сиздердин бүгүнкү бул жерде айткан суроо талаптардын бардыгын жеткирели, урматтуу туугандар. Анан мындай капаланбай, кыжалат болбой, жакшы маанайда туруп туруңуздар. Мен ойлойм, бир жакшы жагына чечилет деген мындай ойдобуз. Анан азыр бул сиздер менен мына өткөндө дагы бир жолу угушуп кеткенбиз. Андан мурун өзүм келип дагы бир жолу угушуп кеткенмин. Андан кийин жанагы туугандар менен келдим. Бул ак түздө биздин оюбуз, көңүлүбүз, ушул ак түздөгү маселелерди дагы өткөндө облустун башчысы келгенде ага дагы айттык. Жанагы фаптар боюнча сиздер айткан, бул жердеги мектептер боюнча, мектептин крышасы боюнча дегенде бүт маселелерди ак түздүкүн жогору жакка дагы жеткирип атабыз. Сиздерди эч качан унутта калтырбайбыз. Биз дайым сиздер мененбиз. Ошон үчүн сиздерге мындай сабырдуулугуңуздарга рахмат. Дагы сабырдуу болуп туруп туруңуздар. Буюрса биз жыйынтыгын сиздерге билдиребиз деп ойлойбуз. Анан азыр өзүңүздөрдүн дагы башка суроо талабыңыздар болсо айтсаңыздар, биз жооп бергенге аракет кылалым. Атайын убактыбызды бөлүп келдик. Сиздерди угалы, көйгөйүңүздөрдү угалы, чечкенге жардам берели деп. Я тоже строитель по специальности, я знаю, тут воды нету таких. В трубу загонят. Вот эта речка, без балагеста тетиги сайдын ичинде кандай жанакы суу агып, карагайлардын баарын ошо жерге эс алчу. Эми азыр монун баары какшап калса, өзүңөр билесиңер кандай. Садыр Нуркожоевич, биздин сөзүбүздү, биздин силерге кайрылуубузду, обращениябызды кабыл алып, ушул жака өзүңүз келип, айыл тургунундан сөздөрдү угуп, жардам берип, ушу чакан гэсти токтотушка жардам бериңиздер. Суранабыз.